Саламатсыздар, урматтуу депутаттар, урматтуу төраға. Мен Ноокат районундағы аймағында қалыпты таза суу менен камсыз кылуу боюнча көйгөйлөр тууралуу айткым келет. Алмаз Акынжанович, биздин Ноокат районунда 6 айыл өкмөттө 35 жылдан бери таза суу менен камсыз кылуу скважиналар иштебей отурган конкреттүү айылдар бар. Зулпуев айыл өкмөтүндө Өсөр Таштак айылында, Мирмахмутовда Чапаев айылында 5 тал участкасында, Киров участкасында, Акшубак участкасында, Жаңы Ноокат айыл өкмөтүндө, Катта Талдык айыл өкмөтүндө, Жандама айыл өкмөтүндө, Көкжар айыл өкмөтүндө, Найман, Нарай айылдары, анан Кулатовда, Апшырата айылдарында таза суу менен камсыз кылынбай скважиналар иштетилбей турат. Ушул жалпы маалыматы менде бар. Ошол 39 миллиондон ашык каражат талап кылынат скважиналарды оңдоп түзөөгө, кайрадан курууга. Ушуну протоколдук тапшырма кабыл алып, суу чарба департаментине жасаттырып берсеңизди, мен элдин атынан сунушумду берем. Жазууну да сиздин колуңузга жеткирем. Экинчи бир маселе, Ноокат районунда Чайка жана Космос деген союздун мезгилинде иштеген 2 лагерь бар. Алар типтүү эмес лагерлер болуп, союздун мезгилинде жыгачтан курулган лагерлер иштеп турган. Бирок мына көзүңүздөргө белгилүү 34 жыл аралыктан эгемендүү мамлекет алгандан бери ал лагерлер жараксыз болуп калды. Алар жерлери айыл өкмөттөрдүн балансында турат. Исанов айыл өкмөтү менен Караташ айыл өкмөтүндө. Ушуну бир өзүңүздөр капитал салымдар беренеси боюнча быйыл киргизип, жаңыдан типтүү лагерлерди, ушу жерди сактап турат айыл өкмөттөр. Ушул 2 лагерди кайра калыбына келтирип, мамлекеттин эле карамагына алып, 350 миң калкы бар Ноокат районуна Чайка жана Космос лагерлерин түзүп, балдарга камсыз кылып берүүнү суранам. Экинчи бир маселе, мен сиздерге ыраазычылык билгизгим келип атат. Болгон ишти дагы айтып үйрөнөйлүк. Биз ошол 11 жылдан бери жасап келаткан Ноокат районундагы Төө Моюн, Өсөр, Акчабы, Исанов айыл өкмөттөрүндөгү аталган жолдун 48 километр жолду биз 11 жылдан бери жасап, быйылкы жылы акыркы 6 километрини куруу үчүн жолдун ишин баштадык. Экинчи Ноокат Араван жолунун 19 километрди дагы 11 жылдан бери жасап келаттык эле. Быйыл акыркы 9 километрини биз жол транспорт министрлиги бүтүрүп бере турган болуп, жумушуну бүгүн баштады. Ошондуктан мен жол транспорт министрлигине, өкмөткө, каржы министрлигине Ноокат элинин атынан чоң рахмат айткым келет. Экинчи дагы бир маселе, ыраазычылык билдире турган маселе, биз Алай районундагы 177 миллиондук. Рахмат. Молдойка Гулкан Сакинында жок. Индустриальный парк Силквей. Бул Кыргызстанда биринчи жолу жасалган долбоор. Бишкек шаарында 70 гектар жер аянтына курулган индустриальный парк Силквей соода борборунун биринчи корпусу 2 кабаттан турат, 40 миң чарчы метр, жалпы 800 бутик болсо, анын 90% сатылган. 10%га жакыны бар. Алып жетишип калсаңыздар болот. Уже ачылган, иштеп жатат. Ал эми экинчи корпусу жанына аркасына 44 миң чарчы метр курулуп жатат. 500дөй бутик бар. Аны дагы $1500 квадраты сатылып жатат. Алып жетишип калсаңыздар болот.